Доуш беру кагазында биринчи номерде жайгашкан талапкер Садыр Жапаров Бишкектеги номер 1053 шайлоо участогунан доуш берди. Талапкер менен бирге доуш берүүгө жубайы да чогуу барган. Садыр Жапаров журналисттердин суроолоруна да жооп берип, коомчулукта талкууланып жаткан айрым жагдайлар боюнча оюн билдирди. Шайлоодон кийин башаламанды кылабыз, кайрадан баягы контрреволюция кылабыз дегендер да күчтөр жок эмес. Бирок мен кыргыз элине, кыргыз жаштарына терең ишенем, андайга жол бербейбиз. 7-чи катарда жайгашкан талапкер Абдил Сегизбаев дагы өзүнүн жарандык милдетин аткаруу үчүн эртең менен добуш берүү үчүн номер 7194 шайлоо тилкесинде болду. Талапкер бүгүн көнөктүк жаңылануунун башталышы болорун айтты. 25 күндөн бери ар бир областты, ар бир регионду кыдырып келип, ошо көйгөйлөрдүн баардыгын карап чыгып, азыр кандай маселелер турат, Кыргызстан кайсы жол менен кетиш керек, баарын көрүп турабыз. Кудай буюрса, Жаңкарада ушул жаңы доорду, жаңы жолду баштаганга даярбыз. Ал эми талапкер Адахан Мадумаров борбордогу номер 12-11 шайлоо тилкесинен жарандык милдетин аткарды. Добуш берүүдөн соң журналисттердин суроолоруна жооп берип, өнөктүк тууралуу пикирин айтты. Президенттик орунга атсалышып жаткандардын бири Курсан Асанов үй бүлөсү менен бирге баш калаадагы номер 13-32 шайлоо участогунан добуш берген. Кандидатов много. И теоретически, и практически это невозможно на первом туре, если кто-то попытается или даже допускает мысли выиграть, это мне кажется, что это нереально. Бүгүнкү күн бул өзгөчө күн. Бүгүнкү күн бул чыныгы тандоо күнү. Бүгүнкү күн бул Кыргызстаныбыздын тарыхынын жаңы барагы ачылат деген терең ишеничтемин. Талапкерлердин бири Равшан Жээнбеков Бишкектеги номер 1343 шайлоо участогунан добуш берди. Ал бүгүн өтүп жаткан өнөктүк эгемен Кыргызстан үчүн тагдыр чечкен маанилүү окуя экендигине токтолду. Бул шайлоо аябагандай маанилүү шайлоо. Себеби биздин тарыхта биринчи жолу мурдагыга салыштырмалуу эркин, атаандаштуу жарандар жана катышып аткан саясатчылар коркпогон шайлоо өтүп атат. Бул биздин өлкөбүз үчүн чоң болбосо дагы маанилүү, эркин, демократиялуу, адам укугун коргогон мамлекетке бир кадам болуп эсептелет. 17 талапкердин бир катары саясий жарышка катышып жаткан Каныбек Иманалиев дагы добуш берүү үчүн шайлоо тилкесине барды. Эң кызыгы талапкер өзү үчүн эмес, атаандаштарынын бирине добуш берген. Бул тууралуу ал Азаттыкка берген маегинде билдирди. Талапкерлердин баарына ийгилик каалайм. Баары татыктуу, бирок Кыргызда жигитчилик эмес. Эгерде жаныңда кыз киши турса, өзүң өзүн добуш берген. Мен ошон үчүн Клара Сорункуловага кыргыз элинин аял затына добуш бердим. Массалык маалымат каражаттарына чыккан кабарларга ылайык талапкерлер Имамидин Ташев, Арстанбек Абдылдаев, Аймен Касенов, Мыктыбек Арстанбектер дагы добуш берүүгө катышышкан. Улукбек Кочкоровко таң эрте байланышканыбызда азыр эле добуш берип чыкканын билдирди. Талапкер Элдар Абакиров болсо Токмок шаарынан добушун салган. Калган талапкерлер тууралуу маалымат таба алган жокпуз. Амантор Шергазиев, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24.